Assalamu alaikum ekендаштар, туғандар амансыздарбы? Бүгін 2/8/2024 жыл. Көптөн бері каналыма видео чыкпай калды. Бүгін bir окуя болуп кетип, ушул окуя менен кокус арабызда билбегендер болсо, ошолор билип алсын деген максатта бөлүшмөкчүмүн. 3 такси болуп туруп калдык. Жалаң ошо бекендештер, кыргызстандыктар. Сүйлөшүп туруп калганда бир аздан кийин полиция кызматкерлери келип документтерди текшерип баштады. Экөөбүздүн регистрациябызды текшерди, кайра берди колубузга. Бирөөбүздүкүн регистрациянын аркасында мына кудду мынандай МВДнын электронный документ подписан электронный подписью деп турат. Ушундай подписи жок экен аныкычы. Кудду ушундай көрүнүштө жок экен андачы. Ушул себептен аны отделениеге алып кетти. Арадан 3 саат өттү, дагы деле кое берелик. Себеби мен ушул стоянкадамын да, дагы деле. Ушул печат болсун туугандар. Бирок эгер ушул печат болсо дагы фальшивый жасагандар ушундай печат менен деле регистрацияңыздарды жасап бериши мүмкүн. Печат бар, бирок базада болбойт. Биздикин алар базадан текшерген жок. Кудду ушуга жармашып туруп алды, ушул печатка. Ошого этият болосуңар, ушундай печатыңар болсун, и ошол эле учурда базада дагы болсун. Анан полиция кызматкеринен сурасам, өткөндө аябай азыр деле адамдардын арасында миш-миш болуп атпайбы? Полициянын өзүнө полномочия берет экен, полиция өзү эле депорт кылып таштайт экен депчи. Ошону сурасам полиция кызматкеринен, жок, азыр ал нерсе ишке аша элек дейт. Мына ушуну дагы билдим туугандар. Документтериңизге так болойлук, аман болгула. Кийинки видеолорго чейин сак саламатта калгыла.